Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер! Биз бүгүн Ноокаттабыз, тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Тажы Кыштак айылында. Тажы Кыштак айылынан Неаматылла чыкмакчы. Неаматылланын аттарын тартканы келдик. Биз менен бирге болуңуздар, атка лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Кандай аттар чыгат, мына чогуу күбө болобуз. Неаматылла маалыматты берет буюрса. Биринчи номердеги ат ушул экен. Бизден алыстабай туруңуздар. Жоон Жолпусунан келген, бою бийик, жакшы ат чыгат экен, жакшы аттарды чыгарып жүрөт. Неаматылла маалыматты берет. Неаматылла, ассалому алейкум! Аттын зору чыгат окшойт бул чыгарылышта. Чоң ат бар экен, чоң ат чыгарабыз. Салам алейкум. Саламат, иштер жакшыбы, Неаматылла? Өзүңүз алтасызбы? Жаңы аттар келген окшойт. Ооба, бүгүн жаңы аттар чыгарабыз. Эми бул минген атың тууралуу маалыматты берчи. Бул аке бишкекский. Бишкек. Бишкектен келген, ооба. Кабак кашы. Жашы Бишкек. 5 жашар. Конзаводпу? Ооба, кудай кааласа. 5 жашар. Ооба, 5 жашар. Бою канча чыгат аттын? Бой 1,70. 1,70. Ооба. Эми 70ке барбаса эми 67, 68 чыкса керек, тазасы. Ооба. Кайтар бияк күн болуп атат, мына күндөн нурунан мындай. Азыр бастырасың, кичине маалыматты берип ал, анан токтот, кайтарып. Так, токтот. Эми мындай маалыматты берсең, анан бастырасың шашпай. 5 жаш, путу колу тазабы? Бүт колу таптаза экен. Мына туяктарын тартайлы. Бул ордунда эле турган ат окшойт. Ооба, бул бир мындай жерде жаткан ат экен. Жаткан Ооба, ат. биз бай баладан алдым. Чаткаяктарын дагы көрүңүздөр. Төрт артыңкы эки туягы ак экен. Ооба. Кличка койгонсуңбу, койгон Жок, эмессиңби? койбодум, аке, буга. Кличка койбодуң. Койбодум. Жебич кандай, адам ылгап, Жебич мындай жеңил жоош турат эле, экен. жеңил эле. Вообще ат жоош ат экен. Кол каям, жетелеген жоош. Жетелегенге да, колго да жоош. Ооба. Кличка койбодуң дедиң. Жок, койбодум, аке. Муну чаап, нелерин көрсөтөсүң? Таппайм, аке, бул турган ат, аке. Барган адамга эми Тарбиялаш керек муну бастырып. Алып тарбиялаш керек бул, аке. Мына Улак, көкүрөк улак кабак. көргөн жок бул ат, аке. А, улак көрө элекпи? Жок, аке. Так. Баасыны канча коесуң биринчи номердеги Баасын, аттын? аке, 300 миң сом эле коем. Базар баам дейли. 300 000 Ооба. сом. Доллар Бир, керек. Мындай ылдыйдан бир кое берип койбойсуңбу анда, токточу. Кое берейин. Мына чаткаяктарын бир көрүп, кичине эле, кыска эле, көп кое бербе. Анда өзүң турган дедің. Мына атты байкаңыздар, биринчи номердеги аттын баасы 300 000 сом деп айтылды, туугандар. Жеңилдигин дагы бир көрсөтүп коеюн дедим. Аке, көрүңүздөр, ат жакса, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Бизден алыстабаңыздар, туугандар. Экинчи номердеги мына көк ат дагы чыгып калды. Көк аттын дагы маалыматын сиздерге жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, мына кое бер деп келатат ат жаныбар. Бул кандай ат болду? Скотчтоп, байпактарды кийгизип, чыгарылышка даяр кылып коюптур Неаматылла. Неаматылла маалыматты берет. Бизден алыстабаңыздар, мына атка лайк басып, бөлүшүп коюңуз, унутпаңыздар, туугандар. Ар бир жигитке ушундай аттарды миниш насип кылган болсун. Неаматылла, бул эми экинчи номердеги ат кандай ат? Аке, бул вообще күчтүү ат. Курч ат, аке. Курч атпы? Нарак, мени карап алгын. Бул кое бер дейт го аты. Бул аты жаныбызда турат, аке. Жаныбызындабы? Ооба. Канча жаштагы ат? Бул жашы 6 жашар, аке. 6 жашарбы? 6 жашар, аке, бул. Төрт казыгы тазабы? Казы таптаза экен. Мындай кабак кашына караганда кыргыз жылкысы окшойт, а? Кара байыр, аке, бул. Кара байыр. Кара байыр, кыргыз жылкысы. Наракка бурсаң, мындай соруларын тартайлы. Үстүлөрү кандай? Үстүлөр вообще толот, аке, бул. Аттын чаап көрсөтөсүң бул атты? Көрсөтөбүз, аке. Кличкасы эмне бунун? Аке, биз Куртой деп ат чыгарганмын, билесизби? Вот ошондой, аке. Буну дагы Куртой коюп койдум. Көк ат чыккан, а, Ооба. Куртой деп. Көк ат чыккан ушундай. Мунун буроолору кандай, поворот, жүгүрүштөрү кандай, бир жеңилдигин көрбөйлүбү? Ат, өзү билинип эле турат. Бир колго жоошпу, такага туруштары, адам ылгабайбы? Мингенде, аке, бөлөк ат болуп калат да бул. Кармаганда Ооба. жоош. Жоош, аке. Кармаганда жоош. Жебичи, ден соолугу Жерде турат, аке. кандай, улактарга салынып чабылган ат? Теке улакка салып тур, аке. Теке улакка? Ооба. Теке улак уят кылбайт. Уят кылбайт, кудай кааласа. Мен аны алдым, аке. Келди. Эми күлүктүгүн көрүңүздөр, мына чаап дагы көрсөтүп берет экен, туугандар. Атка лайк болсун. Нематилла, сал ылдыйрактан кое бербейсиң мына, себеби бияк күн болуп калат экен. Аке, буну чаппай эле койдум муну дагы. Неге? Аттар эки чапсайын дагы эмне болуп атат, семиз атты кыйнадың, андай чаппай эле. Атты курчугу көрүнбөй эле турат экен. Чабылып жүрөт дедиң го, бир көрсөт да, мындай көрүүчүлөр да көңүлүнө туура келсе алат дегендей. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар, чабып кетти. Кайтарып эми мына таладан. Кийиктей эле кетти жаныбар. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр кеткенине. Крутой деп коюп койдум деди кличканы дагы. Крутойду байкаңыздар, кайсынысы жаккан болсо ала бересиздер. Крутойдун баасын канча коет? Чогуу күбө болобуз, туугандар. Азыр баасыны сурайбыз. 6 жаштагы аттын баасы кандай экен? Аке, буга камчынын кереги жок. Камчынын кереги жокпу? Камчынын кереги жок. Камчы сүйбөйбү ат? Жок. Камчынын кереги жок да буга. Бул кой бер дейт экен да, озу каттуураакпы? Озу каттуубу? Озу орто экен. Ортобу? Ооба. Алып кетип калбайбы? Жок. Токтот эми атты. Бою канча чыгат? Точно өлчөп. 160 плюс экен. 60тан өдө. Ооба, 60тан өдө. Крутойдун баасын канча коесуң эми? Аке, буну баасы дагы жеңил. 270 миң сом эле. 270 миң сом. Номерлериңи айтып өтсөң. 557. 696 557 менен 19 19 77. 19 19 77 номери менен байланыша бересиздер. Лайк басып коюңуздар мына. Нематилла, акыркы бир суроо берип коеюн сага дагы. Кетип калды го. Нематилла, келсең. Чукур чакырды карабайт экен, а, арык. Аке, ат вообще курча. Аң-дөң. Аке, мен ушунча ат чыгардым, мындай курч ат чыгарганым жок. Нематилла, жуун алса кандай болот? Арзандатуулар болобу? Жуун алса жеңилдетип беребиз, алдыга, аркага аке. Алдыга, аркага ат. Кеми болот, а, жуун алса. Түшүп беребиз, аке. Мына лайк басып. Аке, мына бир сөз дагы. Аке, мына реальный ала турган болсо салсынчы, аке. Мына Өзбекстан кошуна ала кеткен көп аке адамдар чалып, аке, барака кылып коюп жок болуп кетти. Аке, реальный ала турган болсо, аке, чалсын, аке, мында сүйлөшүп, мына түшүп беребиз, аке. Жөн эле курук чалбасын ошондо. Ооба. Реально ала тургандар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктадык. Көрдүңүздөр, атты Нематилланын сөздөрүн уктуңуздар. Ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Лайк басып бөлүшүп коюңуздар. Саламатта калыңыздар. Ар бир жигитке ушундай аттар насип кылган болсун, туугандар.